Иштейт десе иштейт экен деп эле жүрөт, бирок рахмат деле алган жок. Мен депутат, канча жолу депутат болсом, ар бир айда бир жума айылыма кетип, шайлоочуларга кетип, ар бир шайлоочу айылдарга барып жолугушчумун. Мен ошол чоң саясатка киргенден бери, дагы бир жолу айтам, бүтүндөй өмүрүмдү, бүтүндөй убактымды баарын берген экенмин. Кайтарымсыз өкүнөм, аябагандай катуу өкүнөм, ачуу өкүнөм. Себеп баягы кайтарымын же болбосо бир үлүшүн көрбөгөндөн кийин өкүнбөй эмне кыласың? 24 саат бою кара жаныңды карч уруп иштегениңе өкүнөсүң. Азыркы азаматтарды көрүп атпайбызбы? Келгенден кийин, 2 жылдан кийин эле дүкөнгө ээ болуп, үйлөргө ээ болуп, бир болуп көрбөгөндөй даражаларга ээ болуп, көчөдө басып жүргөнүн көрсөң, а биз чөнтөгүбүздө сокур тыйын калганча эл деп кыйкыра бериптирбиз, эл деп, эл деп, эл деп. Ачка жүргөн күндөрүм өкүнөм. Ошентип жүрүп ден соолукту буздум, ага өкүнөм. Ар бир убактыңды ошол шайлоочуларга барыш керек деп кетип калып, балдарыңа мээрим төгө албай калдым, ага өкүнөм. Алардын чоңойгонун көрө албай калдым, буга өкүнөм. Алар менен сиз айтып аткандай болуп тоого чыгып, көлгө барып ойной албадым, буга өкүнөм. Өкүнүч ичимде толтура.